Баткен телеканалында жума ичиндеги кылмыштуу иштер, мыйзам бузуулар жана алардын алдын алуудагы аракеттер менен тааныштырып, эфирде 02 маалымат программасы Баткен шаарында жана Кадамжай районунда жол эрежелерин бузуулар жана мас абалында рулга отурган адамдардын мыйзам бузууларына күбө болосуздар. Мыйзамга баш ийбей, сен ким элең? Тартпачы. Тартканыңды кантип өчүртүп кое алам деп менменсиген эр куулдар өз айыбын билбейсиңар. Айрым айдоочулар автобейбаштык жасап, качканы да аракет кылып, ниетине жетпегендер да бар. Булардын баары бул чыгарылышыбызда. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери менен биргеликте биздин чыгармачыл топ Бахус аталышындагы рейд жүргүздүк. Бу дегенде эле жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери Mercedes Benz үлгүсүндөгү унааны айнектерин мыйзамсыз түрдө караңгылатып алган үчүн токтотушкан. Фамилияңыз ким? Абдырасулов. Автоунаасын кара түстө пленка чапталган, разрешениясы жок. Ошол боюнча токтотулган. Разрешениясы бар же жок экенин сиздер кантип билесиздер? Карчектен текшеребиз. Базадан чыккан жок. Чыккан жок, э? Туулган күнүңөр, айыңар, жылыңар толук. Айдоочуга айдоочулук күбөлүгү жана алдыңкы айнектерин мыйзамсыз түрдө караңгылатып алгандыгы үчүн айып пул салынып, унаасы айып короого токтотулду. Айдоочу айып короосунда турган унаасын караңгылатылган айнектеги кара чаптамасын сыйрып салууга мажбур болду. Айдоочу автоунаасын каттоо жөнүндө күбөлүгү жок башкарып жүргөн, айдоочулук күбөлүгү жок башкарып жүргөн, алдыңкы айнектерин караңгылатып жүргөн. 3 протокол жазылып, штрафтарын төлөп келет, машинесин чыгарып кетет. Штраф стоянка. Негизи ушул караңгылатуу үчүн канча штраф? Административдик штраф баасы? 20 000 сом. 20 000 сом. Жеңилдетүүлөр барбы же жок? Жеңилдетүүлөрү бар. Статьясы деген, статьясы 194 часть 3. 7.3 пункт. Ооба, салам алейкум. Рейдтин жүрүшүндө жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери Kia Skoda үлгүсүндөгү Орусия номериндеги унааны токтотушкан. Унаага мыйзамсыз пардалар тагылгандыгы үчүн айдоочуга айып пул салынып, унаасы айып короого киргизилди. Айдоочу МАИ кызматкерлерине өзүнүн нааразычылыктарын билдирип жатты. Кандай дейсиз? Чаңдан 580. Чаңдан? Чаң 5 максатта тагып атасызбы ошондо? Мындай болбойт да. Жашаган жериңиз ака? Аксай. Баткен району? Баткен району. Ну, правда бар деп жазылып турат. Баткен району деген жок да биякта. Биз көрсөк жазмакпыз, көрөлүчү. Жок, артында жок. Аксай айылы. Домуңуз ака? Айдоочу автоунаасын алдыңкы эшиктерине, айнектерине кара түстөгү шторка жабыштырып алган. Бул мүмкүн эмес, мыйзамга жол бербейт. Эч нерсе көрүнбөйт. Разрешениясы жок. Ошол себептен протокол жазып бере атабыз, стоянкага киргиздик. Экинчи алып кетсеңиз болот. Кийин анда кайра дагы койсоңуз айнекке дагы штраф кылабыз. А мен үйүндөлөр эмне болот ошондо? Кандай дейсиз? Үйүндөлөр эмне болот ошондо? Кандай үйүндөлөр? Үйүндөлөр центрде турат да. Эмне болот дейм ошондо? Аксайга кетишим керек да азыр. Таксиде барып турасыздар. Биз мажбур Таксиде жок да, таксиде жок да Аксайга. Биз тактырбадык сизге, туурабы? Жок, мен өзүм немеме эле кол койдум да. Болду да, ошол өзүңүз койдуңуз, өзүңүз жооптусуз да, болду да. Жүрүңүз. Канча штраф бересиз? 22-ноябрь, болжол менен 22:00 чамасында Ош — Баткен — Раззаков унаа жолунда 212-чакырымында Мерседес Бенз үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа менен Опель үлгүсүндөгү жеңил автоунаанын катышуусундагы жол кырсыгынын катталган жерге барышты. Ош — Раззаков автожолунун 216-чакырымында турабыз. Кечээ, 22-ноябрь күнү, болжол менен кечки саат 19:30дар чамасында бул жерде Мерседес Спринтер автоунаасы менен Опель Вектра автоунаасы кагылышып, натыйжада сегиз киши каза болуп, бир адам Баткен облустук биргелешкен ооруканасына жеткирилген. Каза болгондордун бешөөсү бир үй бүлө мүчөлөрү, алар окуя болгон күнү тойго баратышкан. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери менен биргеликте биздин чыгармачылык топ Бахус аталышындагы рейдти Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагындагы торговый базарында улантты. Биринчи болуп Дэу Матиз үлгүсүндөгү жеңил унаанын айдоочусу мастыкка шектелип токтотулду. МАИ кызматкерлери айдоочуну наркология бөлүмүнө жеткиришти. Айдоочу Бирок мына торговый боюнча барбы, контроль демек күчү болуп атат. Амелек ушу дайым иштейсиң. Бардыгы бар мына патрулдар. Я каттык болуп атат буягы барбы. Анан бир кыл адамдар жаш балдарды жөнөтүп берип, тоготпой неме кылып атат. Ол эми жакшы, мына тургандар барбы, ушуларга 5 кылыш керек. Шунда дайым Сиз ичпей айдаңыз да, урматтуу айдоочу, эмне ичип алып айдап жүрөсүз? Ичкен жокмун мен азыр. Эмне ичтиңиз? Жакшымын. Жок, эмне ичтиңиз? Оозуңуздан спирт ичимдиги чыттанып атат да. Сен неме кылдың мени? Эмне кылдым? Неге парк көрдүңбү? Жүрүңүз ошо байынсага алып. Параллель ондо, анан кийин айттым. Онун кийин айттым. Жок, онун кийин сен акың барбы, онун кийин айтышка? Всё, Калыбекке звонок кылайынчы азыр. Мен кабыл. Мына туугандарың алып кетип атат да мени, правам үйдө десем ам ишенбей. Мен бир ара деп койгон. Билбейм, аны бир сурачы. Правам үйдө калып кетти. Мен талак эле келип бүгүн престе жүктөп кайта десем, кәдимги ичтим дагы кичине. Ичтим. Калдым да. Киреген камера тартып атат. Камерага тартып атат экен. Ба, бериңиз дейт. Көрө барың бул. Башы. Бер, ай деп койчу. Да. Алло деп кой. Эй, жөн турчу, блядь. Сен мына өчүрүп тургун. Өчүрбөй атпайбы ошол. Өчүрбөй. Больница каякта больница? Ке кой, оңчолугу дейт. Баягы ургандага мен бемен нааразы болдум мен да. Ушулар неге урат экен муну деп барып. Ой, эбеме аксак да, ана ушундай адамды барбы? 1 тонна ичтим ака. 1 тонна. О, 1 тонна ичтим. О, бүгүн кеч. 1 тонна ичтим. 1 тонна ичтим. Жазып айт. 1 тонна ичтим. Шуну жазып 1 тонна деп. 1 тонна деп жаздың, а? Жазбасаңыз мен болот экен. Жок, эмнеге 1 тонна арак деп жазсын? Жазсын. Мен 1 тонна арак ичсем кайф кылдым да. Болсом, сабыр менен сен мен проверять этип көр. 1 тонна арак көрдүм, проверять этип көр. Болсом кой. Всё хорошо. Если 1 тонна арак ичтиңиз? 1 тонна арак ичтим бүгүн. Бемен кайф болуп барып, 1 тонна арак ичпесем мен кайф болдум да, билем да аны. Өзү бир жылда бир марта ичкен. А эмнеге 1 тонна арак ичесиз? Онун аягы кетпей койду. 1 тонна деп жатыр. Азыр кетсин жаса. Майта о көпчүлүк 1 тонна арак ичтим дедим, бир экитасын видеого тартты. Билгөндө арашакалардын эмеси жокпу? Торговойдон түшүп келди. Мен айттым, канча арак ичтиң дедим, 1 тонна дедим. Кой андай деп. Жок, жашырды, 1 тонна. Правоңуз каякта, байке, правоңуз? Айдоочулук Правам жок күбөлүгүңүз? менин. Каякта? Эч балам жок менин. Фамилияңыз ким? Фамилиям жок менин. Эч балам жок менин. Аты жөнүңүз ким? Аты жөнүм жок менин. Туулган күнүңөр, айыңар, жылыңар? Ошону көрсөң, баардыгы тактап чыгат. Жок болуп атпайбы ошо тактап көрөйүн десем. Айдоочулук күбөлүгүңүз каякта, правоңуз? Айдоочулук күбөлүгүм үйдө. Үйдө киши барбы? WhatsApp'тан тартып жибер дебейсизби? Олар Москвада. Правоңуз Москвадабы? Жок, Москвада азыр. Курсу, права Москвада. Правоңуз Москвадабы? А эмне правоңуз жок, кантип айдап атасыз? Айдап атам мен, штраф жазып кое берсең, сен ишиң кыла бер. Жок, эми ошо болбойт да, правоңуз жок айдагычы. Я мен штраф бар. 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 100 000 жазып неме кылып коер. Өчүрдү мына дейт. Анан эки адамды тартпайсыңар, силер. Биемиянын адамды тартасыңар, эй. Эй, бияка, мен сүйлөп коеюн бир. Эй. Саламатсызбы, байке? Мен карачы, сен сүйлөп коеюн. Правоңузду эмнеге салбай айдап жүрө бересиз? Право. Себеби дегенде гектар жерлер талаада. Талааданын үндөрүнө түшүп келет, жоготуп коебуз деген, андай кылып түшүп келип калабыз, анан жүктөп чыгып кетебиз. Бакалды, шалыбызды. Без права жүрүш кыйын да. Мен мисалы 3 тапалды сепсем, мен ами жогум голий болуп кетет. Секин үйлөнүндө. Секин үйлөнөбүз. Сиздер дайыма замчы кетет да. Буктатер да кадырат. О, болду. Давай. Мына камера тарт. Айдоочунун спирт ичимдигин ичкендиги такталгандан кийин протокол түзүлдү. Андан ары кызыктын баары башталды. Айдоочу МАИ кызматкерлери акчага алданат дедиби, айтор акча сунуштап өзүнүн тааныштарын телефон аркылуу чакырууга аракет кылды. Мына камера өчүрчү, мына не, мен меге соор темир тазасың сен эй. А? Неге саатым тазасың мен? Бир саат болду, башыңа тарт. А? Кимге таппай атасың меге? Мен жакшы бир анекдот айтып берейинби, анекдот? Эмне айтып берейинби дейсиз? Анекдот. 15 секунд. Копту болсо өзүм билет да муну. Үйлөгөндө мен кийин 15 секунддан кийин мындай болуп агарып калат. Агарып калганда мен мына доктурга көрсөтүп, Жок. бул ичкендиги анык деп чыкканын бизге баяндап берет да. Калет номер жазып койчу. Деп туруп кол коюп Мен коесуз. кое албайм мен ага. Жок, арак ичкениңиз да. 1 тонна ким ичет? Сиз айтып атпайсызбы? Анда берсин, мен 1 тонна ичем, иче албайм. Жок, сиз өзүңүз айтып атпайсызбы? 1 тонна ичтим. Канча ичтиң? Айткан келин, мен 5 тонна ичтим, сен көнө бересиң, жок. Жок, сиз эми айтканыңызды айтып атам. Жок, просто айткан, 5 тонна ичтим, сен иче бересиң. Канча? 100 грамм ичтиңизби? Вай. Где-то 100 грамм эмес. Канча? И 40 элдик. 50 грамм арак ичтим деп коесуз. Ичтим, Арак канча ичтиңизби? Кайта. Ичкен жокмун мен. Ичкен жоксузбу? Жок. Ичкен жоксузбу? Жок. Акыл бияка кол коюп коесуз. Кайта. Мына жерде. Тек айтайын мен. Ашка. Казанга казан баягы времени камалгандар бар. Шуну бир камап көрсүн мен. Жок, эмнеге алып Жине отурайын дедим кетти. Же бою. Айдоочуну Кадамжай району Торговой айылында Бакс аттуу рейддин алкагында иш алып барган учурда Део Тико, ак түстөгү Тико тоскон учурубузда мас абалындагы шектелгендиги үчүн алып келип наркологиядан өткөрүп стоянкага койдук. Жыйынтыгында айдоочу мас абалда. Жыйынтыгында айдоочу мас абалында экен. Автоунаа башкарганы үчүн штраф стоянкага койдук машинаны. Андан ары жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери менен биргеликте биздин чыгармачыл топ Бакус аталышындагы рейдти Баткен шаарында улантты. Чуу дегенде эле Баткен шаарында ВАЗ 2107 үлгүсүндөгү унаа мастыкка шектелип токтоткондо качууга аракет кылды. Анын артынан МАИ кызматкерлеринин унаасы менен бир чакырым аралыкка чейин кууп барды. Без поворот бурулду, көрдүңөрбү? Тартып коелу видео. Правильно, это. Алдына токто. Айдоочу жана анын жакындары унаасынан түшүп эле МАИ кызматкерлерине жаман сөздөр менен атап, чыгармачыл топтун ишине тоскоолдук жаратты. Өз айыбын билбей атырылган айдоочулар жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлерине бир топ кыйынчылык жаратты. Кайсы ушул машина? Ооба. Силер токтоп. Документтер жок. Анда кылып келип, кийин сени токтотот. Кыйкырбай сүйлөсөңү. Сиз кимсиз? Жок. Сен деп эле сиз наркын кылып келдиңиз, туурабы? Акырын сүйлөп кыйкырбай. Кандай көрсөтүп? Өстүр камераны. Сен кимсиң? Мен обычный. Эй, болду, братан. Мага эмне бар? Надо. Эй, камера тартпай. Сөзүңөр жазылып атат. Эй, камера тартпай, камера. Камера, эй, тийбе, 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 тийбе камера. Камера тийбе. Тартпай. Чыккан болсоң, айырдым. Тартпай, камера, өчүр. Мен юридический укугум бар. Туурабы? Мен листонду тартканга акысы жок. Неге жок? Неге бар? Каерде бар? Мен. А? Мына менин укугум бар. Кайда укугуң бар? Мына, оку мынаны. Сен көчөдө эле эркин тарта бересиң. Мынаны оку. Оку мынаны. Алып кел. Оку дейм. Көтүңдү айырдым. Акысы жок. Эй, камера бияктан эй, камера, эй. Өчүрчү камераңды. Тарткан болсом, мен мен Эле тарта берсең болсун. Тартам мен. Неге тартасың? Мен листонду чыгарганга. Неге Кое берме. Неге тийбейм сага? Ошого тийбейсиң. Жакшы сүйлөсүң. Жок, кое бер дейм. Жакшы сүйлө. Кое бер. Камераны өчүрчү, камера дагы бир жолу айтып атам, эй. Иштесиңиз камера? Анан өчүр деп атам камера. Өчүрбөйм. Бул менин ишим бул. Өчүрбөйм муну. Листада турган гаишникке айырмасы. Патруль эткенден башканы айырмасы. Ат фамилияң ким? Рыскелди Азамат уулу. Рыскелди Азамат. Эртең мен листтан чыккан болсом. Тапсаң белгилеп туруп чыгар, анан сүйлөшөбүз. Ким бар да, мен 100 сом чыгарганга акча жок. Мен тартчы. Кечке тарт. Дурдурдукулар менен келдиңер да? Жаңы келди. Ошо келди. Лично келдим. Область. Муну берем сизге кылып эле. Сотрудниктик. Кайта сотрудник деген. Сен обычный формадасың, брат. Сен ана формада болсоң, Нурс! Ол башка. Нурс! Обычный формада эки сотрудник. Нурс! Бро? Кой, досум, брат. Менен сотрудник. Кана сен удостоверение? Обычный формада эч ким сотрудник. Кандай? Моргать эт, жолдон кач дегенге биздин укугубуз барбы? Кач деп эле сен токто деп атат. Жок, моргать эттик. Моргать эте токто десе, сен токто. Мен угуп туруң. Мен сүйлөп атам. Команда берин. Сүйлөп атам. Силер патруль болсо, аркадан мигалка. Без мигалка келип. Тем более башка машина куруп келип, мана жолдун ортосунда токтоду. Анан бизди тосуп, аны токтот, түшө калды эле бизге что кылалы? Биз бузду жолдон качтык. Жок, транспарант жолдон кач дегенге укугубуз барбы? Жок. Мен өзүмө мындай трассадан жолдон кач дегенге укугубуз барбы? Билемиз экен. Жакшы эмес. Урган жоксуз. Просто жок, биз мындай, биз жолдун ортосунда токтоп алдык. Нурс, э! Всё, болду, кылды жол. Басчы. Акысы болуш керек да. Кандай лаңкылдай? Мен обычный сүйлөп атам. Ким лаңкылдап атат? Лаңкылдап атат. Жөн кой бер. Бул менин ишим, мен тартам. Ким лаңкылдап атат? Адам сүйлөбөйт. Сүйлөй берем. Эмнеге акым жокпу мен? Акым жокпу? Жөн турсам. Өзүңүз болду. Сүйлөбөй тур дең. Мен сөңгү айттым, сүйлөбөй дедим. Лаңкылдап атпайбы? Туурабы сөз? Сотрудник адам сүйлөгөн сөз туурабы? Лаңкылдап. Ким бул лаңкылдап аткан деген мага? Ким ал? Серьезно? Берди документтерин? Право? Правоңузду, право. Айласы кеткен айдоочу жана анын жакындары МАИ кызматкерлерин четке тартып, акча сунуштоого айтор ар тараптан сүйлөшүүлөргө аракет жасашты. Жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери айдоочуну Баткен облустук наркология бөлүмүнө алып барып, текшерүү жүргүзүүгө айдоочубуз каршылык көрсөтүп жатты. Айдоочу өз өнөрлөрүн МАИ кызматкерлерине жана биздин чыгармачыл топко көрсөтүп жатты. Келер, анан кийин аласың, Нурсултан. Эме кирбейм. Кирбейм. Эме кирбейм. Спокойно эле кирбейм. Жүрүн сөзсүз бир өзү угайык. Камераны мен айттым го. Кир да, анын ишин бүтүрүп, анан кийин биздин ишибизди ушунча бала сен эме кой. Устат, вынуждать этпей. Жөн акылда дегенде. Кетип калды, сен туурап дейм да. Мен суранып алайын деп атам, Суранып алайын деп мен сүйлөшүп атам го. Бүтүрүп беребиз. Баягы биринчи бүтүрүп алып, анан кийин калган бүтүрүп беребиз. Устат. Туруп тур, отуруп тур. Сен демали аршы сөз сен турма. Кыйкырма, акырын сүйлө. Эми адамдар ооруп атат. Акырын сүйлө. Эме кирбейм. Э, Нурсултан. Кел. Жөн эле жүрө бер. Кел, Нурсултан, Аяк кирип ошатпайсың да. 5 мүнөт үйлөйсүз. 5 мүнөткө менде жок. Султан. Жазып коюң керек го. 30 деп жазып коюңуз. Нормально ала берсин. Сага какой сүйлөдүмбү? Жазып коюң ушундай болсо. Секин эле сүйлөп атам го, жөн эле эме кылып айтып. Мен сурап атам сенен. Ошол эле сүйлөп. Силерди айтканыңарды кылып, жаккандан көрө ука жакпай эле коеюн, айтканыңарды кылсамчы. Жөн эже сөзүгө жооп берип кой деп атам. Мен сен айтканыңды кылып, ука, ака болгуча кубай бой эле коеюн, ука. Мындай кылба, мамиленичи. Урма тур мамиле кылсаң, бир жолу айтканга кылсаң, мен кылып атасың. Адам жегидей болуп дейсиң, ука. Мен мына эжеге жакшы жооп берип кой деп атам, мага эмес. Мен жегидей сүйлөбөм, ука. Кел, Нурсултан, эшикке чыкканда эле кыласыңар, эшиктен чыкпай эле жакшына жооп берип кой эжеге. Бир бутылка ичкен. Бир бутылка. Ошону айтып койсоң, эжеге жооп берип кой. Эй, эме көрүп коюңуздар мына. Агаган барбы? Эме тартып алгыла, анан кийин положительный. Мынакей. Тартып алгыла. Кичкене буну кандай аныктадыңыздар бизге? Сүйлөп берсеңиз. Лабораториялык текшерүүлөрдөн кийин айдоочунун ичкендиги аныкталды. Бирок мас абалы тастыкталгандан кийин да өзүнүн айыбын мойнуна албай, МАИ кызматкерлеринин атырылганын токтоткон жок. Аны кылсаң, жөн эле жүрсөң, барсаң мен алдымда эле басышат. Ким экен бул? Эменен? Эмне эмнеси? Менден өзү жүзүгө 10 болосуң али. Токтоп тур, анан кийин беребиз. Биз коктой болобузбу? Кайра болбош керек. Андан соң айдоочубуздун унаасы айып короого токтотулду. Акырында жол коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери араң айдоочуга протокол түзүп, айып пул салышты. Биздин кийинки токтоткон унаабыз муз өлкөсүндөгү унаа болду. Айдоочу жол эрежесин одоно бузгандыгы үчүн токтотконубузда унаанын ичинде 6 же андан ашыкча адам болгондугу үчүн жол коопсуздугунун кызматкерлери административдүү түрдө айып пул салып, айдоочунун унаасы айып короосуна токтотулду. Андан ары рейдтин жүрүшүндө Hyundai үлгүсүндөгү унаа токтоткон учурда айдоочусу спирт ичимдигин ичкени байкалып жатты. МАИ кызматкерлери айдоочуну наркология бөлүмүнө алып барышты. Көп эме кылба дагы түнгүзүп кой. Билбейсиң, ким фамилияң? Майга канча грамм арак ичкениңизди айтам, пожалуйста. 100 грамм, 200 грамм. Айдоочу спирт ичимдигин ичкени аныкталды. Андан соң бул унаабызда айып короосуна токтотулуп, протокол түзүлүп, айып пул салынды. Кадамжай районунун аймагында өткөрүлүп жаткан «Арсенал» иш чарасынын жүрүшүндө Кадамжай районунун Ички иштер башкармалыгынын коомдук коопсуздук кызматынын каттоосунда турган ок атуучу куралга уруксаты бар атуулдардын ок атуучу куралдарын жарактуулук сапаты, сакталышы жана сактоо абалы, тиешелүү документтери текшерилди. Текшерүү учурунда Кадамжай районунун Хальмион айылынын тургуну өз ыктыяры менен IG-17 үлгүсүндөгү сайсыз ок атуучу куралын Кадамжай районунун Ички иштер башкармалыгына тапшырды. Иш чаранын жүрүшүндө Укук бузуулар жөнүндөгү кодексине ылайык 21 протокол толтурулуп, эки аңчылык дүкөн текшерилип, кылмыштуулуктун алдын алуу иштери жүргүзүлдү. Баткен райондук Ички иштер башкармалыгынан Кара-Бака айылдык милиция бөлүмчөсүнүн кызматкерлери 25 ноябрь күнү болжол менен 10:30 чамасында Кара-Бака айыл аймагынын Кара-Бака айылынан чыгып келе жаткан BMW 520 үлгүсүндөгү унааны текшерүү максатында токтотууга аракет жасашкан. Бирок милиция кызматкерлеринин талабына баш ийбестен, унааны токтотпостон айдоочу качып, Баткен шаарынын аймагынан кармалган. Андан соң унаасы Баткен райондук Ички иштер башкармалыгынын короосуна киргизилген. Унааны текшерген учурда 6 чоң капка салынган, ар биринде 500 даанадан жалпы 3000 күнүмдүк турмушта керектелүүчү каптар табылган. Бул каптарды каяктан чыккандыгын сураган учурда коңшулаш Тажикстандан чыккандыгын айтып, аткезчилик жол менен алып келгенин билдирген. Айдоочунун өздүгүн тактоо учурунда ал Баткен районунун тургуну. Аныкталган факт Баткен райондук Ички иштер башкармалыгында катталып, текшерүү иштери жүргүзүлүүдө. Мына ушундай окуялар менен бул жолку чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу айдоочулар, Баткен элимдин жана жеке өзүмдүн атымдан сиздерден суранып кетейин. Рульга мас абалда отурбаңыз. Сиз жеке өзүңүздүн эле эмес, жакындарыңыздын да жашоосуна жооптусуз. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.